Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Аравандын Гүлбар айылындабыз. Ушул жыргалдын алдыдагы тору кашка атын көрсөтөбүз, достор. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Айтымына караганда, улагы, иши, кыскасы, универсал ат базар баасынан дагы арзан баада чыгат экен. Алдыдагы тору кашканын маалыматын беребиз. Жыргал, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Сайдыл. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы. Тынчсыңбы? Рахмат, ака, өзүңүз тынчсызбы? Жакшы. Таза кандуу ат окшойт, жаныбар, а? Ооба, ака. Курч. Өтө күлүк, ака. Жашы канча бунун? Бунун жашына келсек, 7 жашар, ака. 7 жаш. Ооба. Төрт асы экен да? Төрт асы. Төрт асы. Жаныбар эми мүчө келишип калып турабы? Өтө келишип калган, баары жогу. Узундугу узун, субагай. Ооба, субагай ат. Кандай, беш беште жүрдүбү же аламан убакытта жүрдүбү? Бизде аламан улактарда эле жүрдү. Теке пеке улактарда торпок улак анча мынча ашыртып коет. Өзүм акаларым аты бул, ака. Өзүм акаларым аты, чыгарып бер дегенден. Бунун кличкасына келсек, Байкашка деп коебуз, ака, буну. Байкашка. Ооба, айылда Байкашка деп коюшат буну. Байкашка. Аттын ден соолугу жакшыбы? Өтө жакшы, ака. Мына сыртында Мүнөзү? турат. Мүнөзү жоош, жаш Жоош, а? балдарга дагы жоош. Мына, достор. Бою канча чыгат, Жыргал? Бою 1.50 чыгат, ака. 1.50. Ооба, бою 1.50. 1.50 таза, а? Таза 1.50 чыгат. Аттын характери, мүнөзү жоошпу? Өтө жоош, ака. Кармаганга жоош. Кармаганы жоош. Жаш балдар эле карайт, ака. Башты ушундай тик көтөрүп жүрөбү, а? Ооба, ушундай өзү жүрүшү ушул, ака. Жүрүшү ушул. Өтө күлүк. Буну беш бешке чапса дагы болсо керек, ака. Теке улактар тытып берет мына биздин Теке улак. айылдачы. Бир кое берчи, ха дечи. Жаныбар. Чабылды быйыл улакка. А, улакка чабылды, ака, быйыл кышы менен эле өзү да чабылып жүрдү. Ака, акаларым энчи аты да бул өзү негизичи. Акам бир үй салып атат, ошого байланыштуу сатам деген. Сатыш керек. Ошого чыгарып койдук. Бир анда базар баасында деп айтып калдың. Ооба, базар. Канча дейсиң, баасын бир келиштирип. Бунун баасына келсек, 1800 долларга койдук, ака. 1800 доллар, а? 1800. Кем бар. Кем болот. Үкөн, бери кайдагын бир кашка багын жакындан көрсөтөлү. Мүчөсү чындыгында келишип калыптыр. Байкашка. Анан сатып бериш керек эмес. Акча керек экен да сага, неме? Акча керек, ака. Мен акам үйү баштады. Ошого байланыштуу сатып атат. Сатып атат. Мына ылдаган жооштугун белгиси да, ака. Сатканым себеби. Көбү неге тагасыңар, ана мына деп сүйлөшү мүмкүн. Жооштуктун белгисин эле тагып койдум. Жоош экени Өтө жоош, ака. далил деген, а? Ооба, далил да. Жакшы. Төрт калста жеп ичиши жакшы, а? Жеп ичиши зор, ака. Жакшы. 1800 доллар, достор. Мындай баада базар баасында да чыкпашы мүмкүн. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Жыргал, соодаңды берсин, укам. Болуптур, ака, рахмат. Жакшы клиенттер келсин, иншалла. Айтканыңыз келсин, ака. Баалашасыздар, соодалашасыздар.